Барбагыла балдар? Отырабыз. Маанайларыңар жакшыбы балдар? Сабакка даярсыңарбы? Анда сабагыбызды баштайлы, Анда эмесе балдар. Мына жерде суроолор бар. Суроолорду берем, ошол билгендерибиз жооп беребиз, Биздин биринчи суроо. Кыргызстанда канча область бар? Канча область бар, азаматсыңар? Туура. Биз кайсыл областта жашайбыз? Айбике. Кийинки сурообуз, Ош облусунун борбору кайсыл шаар? Туура, азаматсыңар, Ош шаары. Кийинки суроо. Ош шаарында жайгашкан тарыхый мурастарга бай тоо кайсыл? Азаматсыңар, туура. Сулайман тоо. Бүгүн Сулайман тоо керемет кенч деген теманын үстүндө сүйлөшөбүз. Анда эмесе балдар, Сулайман тоо жөнүндө бүгүнкү сабакта эмнени билгиңер келет? Билгиң келет. Айтунук. Жакшы, Нурай. Музейдин ичиндеги экспонаттар боюнча билгиң келет. Жакшы, азаматсың. Керемет кенч. Биздин бүгүнкү сабактын максаты Сулайман тоонун тарыхый, маданий жана руханий маанисин түшүнсөңөр, мекенге болгон сүйүү, улуттук мурастарды баалоо сезими калыптанса силерде, топто иштөө, ой жүгүртүү, чыгармачылык жөндөмдөрүңөр өнүксө, биз бүгүнкү сабактын максатына жеткен болобуз. Анда эмесе балдар, биз сабактын максатына жетиш үчүн бизде алтын эреже болуш керек, Кандай алтын эрежелерди бүгүнкү сабакка киргизе алсак болот? Умар. Азаматсың. Исхак. Мугалимден оюн бөлбө, Айша. Азаматсың. Кудайберди. Азаматсыңар. Демек, биз бүгүнкү сабакта бири-бирибиздин оюбузду бөлбө, бири-бирибизди угуу, тынчтыкты сактоо деген алтын эрежелер менен бүгүнкү сабактын максатына жетип алабыз, Анда эмесе балдар, Сулайман тоо жөнүндө ушуга чейин эмнелерди билет элеңер? Эмнелерди билесиңер? Анипа? Ошону билесиң, Жакшы, дагы эмнелерди билесиңер? Сулайман тоого чыккансыңарбы өзү? Баргандар барбы? Баргансыңар, Айбике, эмнелер жөнүндө көргөнсүң барганда? Жакшы. Сыйынууга барышат, зыярат кылган. Жакшы. Барсбек. Жакшы. Азаматсың. Эми Кыргызстандын Ош шаарындагы ыйык тоо ал 3026 жылдык тарыхты өзүнө камтып турат. 2009 жылдын июнь айында ал ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастарына кирген биринчи Кыргызстандагы эстелик болуп эсептелинет. Сулайман тоо Ош шаарынын так ортосунда Ак Буура суусунун сол жегинен орун алган. Кээ-бирөөлөр болсо тоону чөгүп жаткан төөгө окшоштурушат, мынтип жатып алган төөгө окшоштуруп элестетишет экен. Сыйынуучулардын саны 2025 жылда 369.880 көрүүчүнү тейлей алган бир жылдын ичинде. Бул туруктуу өнүгүүдө болот. Мурда андай деле адамдар барган эмес экен, бирок ЮНЕСКОнун дүйнөлүк мурастар тизмесине киргенден кийин чет өлкөдөн дагы келип, ал жерге зыярат кылып, көрүп кеткендердин саны улам барган сайын көбөйүүдө. 16-кылымга чейин Сулайман тоо Баракух деп аталып келген. 16-кылымдан кийин азыркы учурга чейин биз аны Сулайман тоо деп айтып келебиз, Анда эмесе видеодон маалыматтарды карайлы. Видеого көңүл бурабыз, бул жактан кызыктуу маалыматтарды алып алсак.
Бул жерде 30 миңден ашык экспонаттар сакталган азыркы күндө. Бул Сулайман тоонун макети. Ар бир экспонаттын жаатында мындай болгон QR-коддор. Ал жерден маалыматтарды 3 тилде көрө алабыз. Кыргызча, орусча, англисче. Экспонаттар кээ биркилери башка жактардан алып келинген болот. Кээ биркилери ошол жерден эле Сулайман тоонун өзүнөн же болбосо ошонун айланасынан табылган экспонаттар болуп эсептелинет. Анда эмесе балдар, видеодон кандай маалыматтарга ээ болдуңар? Балдар, азыр силерге топтордо алган маалыматтарыңар боюнча тапшырмаларды берем. Силер топтордо иштеп, аны презентациялап бересиңер. Силерге Сулайман тоо археологиялык тарыхый музейиндеги экспонаттар боюнча тапшырма берилет. Бул жерде суроолор жазылган. Суроого кайсы сүрөт дал келсе ошону жармаштырасыңар. Ал сүрөткө маалыматтарды жазып чыгасыңар. Силерге Сулайман тоонун тарыхы боюнча кластер берилген. Бул жерге Сулайман тоонун тарыхы боюнча маалыматтарды жазып чыгасыңар. Силер Сулайман тоонун сыртындагы тарыхый жайлар боюнча айтып бересиңер. Топтордо тапшырманы аткарууга силерге 7 мүнөт убакыт берилет. Силерге берилген убакыт бүттү. Тапшырмалар даяр болсо, презентацияга чыгабыз. Келгиле. Сулайман пайгамбардын атына байланыштуу. Деңиз деңгээлегине бийиктиги 1176 метр. Пелезойдун Акиташ тектерине Сулайман тоонун 4-кылымдары Баракух деп аталган. 2009-жылы Сулайман тоо ЮНЕСКО кирген. Сулайман тоонун узундугу 3 километр, туурасы 5 километр. Сулайман тоо ыйык деп аталган. Оштун борборунун ортосунан орун алган. Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан, Акбура суусунун сол жагында Сулайман тоо жайгашкан. Жакшы. Суроолор барбы балдар? Жок, анда жакшы, түшүнүктүү болуп турганда бардыгы. Мына жака жармаштырып коебуз. Биздин тапшырма музейдеги экспонаттар жөнүндө болмокчу. Сулайман тоо музейи жөнүндө сүйлөп бер. Сулайман тоо 2009-жылы дүйнөлүк мурастар тизмесине кирген. Сулайман тоонун ичинен жалпысынан 33 миң экспонаттар бар. Бул жерде аймактагы диний ишенимдер жана каада салттарынын тарыхы чагылдырылган. Сүрөттө дуба кылып жаткан адамдын макети жана чегилген байыркы сүрөттөр көрүнүп турат. Биздин тапшырма Сулайман тоонун сырткы көрүнүшүн жөнүндө маалымат. Сулайман тоонун сыртындагы сандар боюнча маалымат. Ал сандардын астында илгери үйлөр болгон. Ал үйлөр бузулуп кетпесин деп алдын ала алардын үстүнө сандарды коюп койушкан. Жана алардын ичинен эзелтеден алган колдонулган буюмдар табылган. Тоодо 5 чоку бар. Биринчиси Бартак, экинчиси Шортак, үчүнчүсү Раушан так, төртүнчүсү Эттак, ал эми бешинчиси Кекири Кучар. Бүгүн үйүнө келген сыйынуучулардын сагынышы менен мечиттин ичиндеги молдого ыктага арнап күн окушкан. Бабы Меме Наме деген китебинде Ош шаарын жана Сулайман тоо жөнүндө жакшы пикирлер бар. Кийин Атаста 1963-жылы
Babamın үйün buzub salышкан. Белташ, бели ауырған, бөйрегі ауырған адамдар 7 жолы сыйға алышат. Ал эми жашы өткөндө ауыргандар 3 же 1 жолу сыйга түшөт экен. Балдар, эмне үчүн Сулаймантоо керемет кенч деп аталганынын маанисин түшүндүңөрбү? Себеби Орто Азиядагы жалгыз кездешкен үңкүр музейи. Анда эмесе балдар, бул жактан азыркы алган билимиңерди бышыктоо үчүн тапшырманы даярдагам, ошого көңүл бурабыз. Бул жерде суроого кайсыл жооп туура келсе, ошону алып келип жайгаштырсак, ошол суроо жок болуп кетет. Эгер туура болсо, анда ошол нерсени аткарып көрөйүк. Кийинки сурообуз: Тоодогу музей комплекс кайсыл? Сүрөтүн жайгаштырабыз. Тоодогу музей комплекс. Жатпайын. Азамат, жакшы, туура. Кийинки сурообуз: Сулаймантоодогу Бабырдын үйү кайсыл? Асанов. Жакшы. Кийинки суроо: 2009-жылы июнь айында эмне болгон? Сулаймантоого байланыштуу. Сен не болгон? Маркага апарды. Жакшы. Акыркы суроо: Ош атынан ортосунда кайсы доо Жакшы, Азаматсың, туура. Балдар, Сулаймантоо боюнча кызыктуу маалыматтарга ээ болдуңар деп ойлойм. Мекендешүү бул мурастарды сактоодон башталат. Ата бабаларыбыздан калган тарыхый жайды, тарыхый мурастарды бузбастан муунга кийинки муунга өткөрүп берүү ар бирибиздин атуулдук милдетибиз деп билебиз. Силерге тапшырма болот. Кааласаңар Сулаймантоонун сүрөтүн чагылдырсаңар болот же Сулаймантоо жөнүндө кызыктуу маалыматтарды топтоп жазып келсеңер болот. Бүгүнкү сабак жактыбы? Ооба. Кызыктуу болдубу? Ооба. Көп нерсени үйрөндүңөрбү? Ооба. Анда эмесе сабакка активдүү катышканыңар үчүн рахмат. Саламатта болуңар.